Кайрадан орундуктарыбызга чакырып, тоюбуздун үчүнчү бөлүгүн баштасак. Үчүнчү бөлүгү эт бешбармак бөлүгү деп аталат. Мына ушул үчүнчү бөлүктү Бишкек шаарындагы эң бир керемет конуш болгон Арча Бешик Сити. Арча Бешик барбы? Кайсыл жерде жүрсөң, ошол жердин ырын ырда дейт меймандар. Көчөгө чыкканда биринчи кимди көрөсүң? Коңшуну көрөт экенбиз эртең менен туруп алып. Ошон үчүн алыскы туугандан жакынкы коңшу деп элибизде бекеринен айтылбайт экен. Кудай кошкон коңшулар жааматы, келиңиздер, баарыңыздарды чакыралычы. Арча Бешик кошуналар жааматы. Кечке чейин тең жарышып жели менен, чарчаганда уктап калсаң мен. Алла Таалам айткан экен: кимде ким кошунасы менен жакшы жашаса, бейиштин жыты буйруйт деп. Мына, келиңиздер, кошуналар. Кошуна кыз, кошуна кыз, кошуна. Кошуна менен куданы Кудай кошот экен. Кошуна кыз, кошуна кыз, кошуна кыз, кошуна. Жаштык кезден Охо. жан эргиткен. Чоң рахмат. Кошуналардын атынан 1000 сом приз келип түштү биздин казынага. Келиңиздер анда, кошуналар, келин кут болсун, той кут болсун. Буюрса, азыр могу ресторандагылар, алыс жакындан келгендер кетебиз да үйүбүзгө. Буюрса, сиздердин көчөңүздөрдө дагы бир 3 күн той болот. Кудай кут кылсын. Көчөңүздөрдө жалаң гана жакшылыктын коюу түтүнү чыгып турсун. Келиңиздер, аксакалдан баштайбызбы? Кошуналар, келиңиздер. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Бактияр, Динара, келиниңер кут болсун, тапкан кудаңар менен да болсун. Эми ушу мен балдарга айтарым ушу кармашкан колдору бузулбасын. Аллахым ушул эки жашка Бакара сүрөсүндөй узун өмүр берсин, Фатиха сүрөсүндөй касиет берсин, Ыхлас сүрөсүндөй береке берсин. Ана эмесе, омин. Омин. Бактияр, Динара, бүгүн тойдун сонун болуп атат. Рахмат. Экөөңөргө ден соолук берсин. Ушул силердин жакшылыгыңар үчүн эми Нурчик, ким? Келин баланын аты ким эле? Нурзада. Экөөгө ден соолук берсин. Экөөңөргө биринчи ден соолук берсе болду. Экөөнү башкарып аласыңар экөөңөр. Эми ден соолук болсун. Баарыңарга ден соолук, ушу отургандарга. Аман болгула, жакшылык болсун. Рахмат. Айымдарга берели кана. Жеңелер, апалар, мырзалар сүйлөдү, эми айымдар сүйлөсүн. Жөнөй. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Динара, Бактияр, бүгүнкү тоюңар кут болсун, тойлор тойго улана берсин. Нурчик, Нурайым, бактылуу болгула, кармашкан колуңар бекем болсун. Атаңдай жакшы хирургдардан болуп, андан ашып бизди дарылап жүрө бер. Ден соолугуңар чың болсун. Эң эле биринчи ден соолук дейт. Эмдиги жылы буюрса дагы той болуп, жентек тойго келе берелик. Кутмандуу кечиңиздер менен, бүгүнкү Бактияр менен Динаранын сыйлуу коноктору. Бактияр, Динара, бүгүнкү тоюңар тойго уланып, кудаңар кут болсун, тоюңар кут болсун. Нуржан менен Нурайымдын жолу шыдыр болсун, кармашкан колу бекем болсун, ойлогон ой максаттарына жетип, силерди кубанткан жаштардан болсун, силерди эле эмес, бүт Кыргызстанды кубанткан жаштардан болсун. Мына, алыскы туугандан жакынкы кошуна дейт. Биз ушу Бактияр менен Динаранын балдарынын чоңоюп төрөлгөнүнөн ушу турмуш куруп кеткенине чейин көз алдыбызда да, себеби биз кошунабыз да. Нуржандын мына төрөлгөнүнөн мына азыркы үйлөнгөнүнө чейин көз алдыбызда да, баардыгы ушу. Энесин, атасын тарткан жакшы балдар, атанын уулу бол, Нуржан. Бакыт каалайм, бактылуу бол, жолуң шыдыр болсун, кай жерде болбосо аман бол, бактылуу болгула, кармашкан колуңар бекем болсун. Чоң рахмат, эже. Жазира көчөнүн жакшыларына кол чаап коюңуздарчы. Мынакей, коңшулар, сиздерге ыраазычылык. Келиңиздер, сүрөткө түшөлү. Эми калган куттуктоолорду эртең WhatsApp группадан эле куттуктай беребиз да, буюрса. Келиңиздер, ыраазычылык билдирели. Сиздердин көчөңүздөрдө жалаң гана жакшылык, той болсун. Отту чукусаң, өчүрөсүң, кошунаңды чукусаң, көчүрөсүң дейт. Мына, өчүрүшпөгөн, көчүрүшпөгөн кошуналарга ыраазычылык билдирели, ортоңуздар толсун, чоң рахмат айталы. Анан, кошуналар, бир нерсе көтөрүп келдиңиздер беле тойго? Караке, тапшырып коюңуздар, келиңиздер. Чоң рахмат, эжекелер, байкелер, агалар, ыраазычылык билдиребиз. Баш болсун, мал болсун, узун өмүр, жаш болсун, дасторконубузда дайыма берекелүү аш болсун, жалган жалаа жабышкан балээ болбосун, агымы катуу суудан сактасын, айттырбай келген жоодон сактасын, жер титиребесин, эл битирбесин, күн күркүрөбөсүн, эл аман болсун. Элдин арасында биз, биздин арабызда мына Бактияр акем үй бүлө, бала бакырасы менен аман болсун деп тилек кылып туруп, кошуналардын жакшы каалоо тилегинен кийин кыргыздын улуттук улуу сый тамагы даяр. Меймандар, ата бабабыздан келе жаткан салт боюнча жесең, тишке кирген, жебей койсоң, түшкө кирген. Түшкө киргенче лучше тишке кирсин деп, меймандар, Камбар ата тукумунан атайын ушул тойго арналып, багышталып, Алланы улуктап мууздалган сый тамагыбыз, эт тартып коелу. Уно ресторанынын кызматкерлери, кезек сиздерде, эт тарталы. Өткөндө бир тойдон кол чаппай койду эле, кайра алып кетип калыптыр этти. Өзүбүз эле жейбиз го, бир кол чаап. Устукандардын султаны, сакасы, жол башчысы болгон ууча табак алдыңыздарда. Куданы куда көрбөсө, куса болот. Куданын сүйгөн тамагы кыргызда ууча болот деп, ууча табак кудабызды көздөй бет алды. Куда, кабыл алып коюңуздар. Кыргыздын эң сыйлуу тамагы, мындан арткан сый тамак кыргызда болбойт. Учаны кабыл алып коюңуздар. Улутчул дейт билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн, кызыл эт кезден турултуп, кыялын көккө күүлөгөн. Кыргыз деп келгем дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдөн деп кайсыл акыныбыз айтты эле, таластыктар? Я Байдылда Сарногоев. Мына, алдыңыздарга кыргыздын улуттук сый тамагы, эт келди. Табагыңыздар таттуу болсун. Ат сыйлаган жөө баспайт, тамак сыйлаган ачка калбайт дейт. Меймандар, келиңиздер, этке караңыздар, тамагыңыздар таттуу болсун. Биз болсо назарыңыздарды көгүлтүр экранга буруп, бүгүнкү тойго арналган жакшынакай видео баяндама бар экен, видео тасма. Анда жигиттер коюп берип коюшса, Нуржан менен Нурайымдын үлпөт тоюна арналган видео. Арча Бешик, барбызбы? Мынаке. 17 август 2025 жыл. Сладкие, как мед, растопили в сердце лед, и во мне теперь живет. Кыздын сулуулугу анын жарым бактысы. До рассвета полчаса, Охо, краштын турганын карагылачы. и в душе моей весна проснулась вновь. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Твои райские глаза, словно птицы в небесах. Я лечу за ними сам по небу. Я в тебя одну влюблен, этим чувством окрылен. А может, это просто сон, но только наяву. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. О, ресторанга келип калдык. Красивая. Чоң рахмат, кол чаап койсок болот. Сүйүүнүн кушу консун үйүңөргө, суктансын далай жаштар экөөңөргө. Ынтымак ырыскыга жуурулушуп, жыл айланбай наристенин үнү жаңырсын үйүңөрдө. Чырпыгыңар чынар болсун, чымчыгыңар улар болсун, тамчыңар булак, булагыңар деңиз, телегей тегиз, баккан малдар семиз. Кудай буйруса, кийинки көргөн балдарыңар эгиз, ошентип 5-6 жылда 7-8 балалуу болгула деп тилек айталы. Кармашкан колуңар үзүлбөсүн, тамагыңыздар таттуу болсун, урматтуу меймандар. Мына ол жерде өкүл ата, өз ата деп аты айтып тургандай эле, өздөрү жаш болсо дагы баш болуп, бир чоң жоопкерчиликти моюнга жүктөп алып, өкүл ата шайланып олтурган аким мырзанын атынан ушул жерде Нуржандын бир туугандары мына ол жерде кыз деген кызыл алтын деп Айжан менен Айтолкунга 1000 сомдон приз берели дейт. Бир кол чаап коелу, макул болсок. Ушул тойдун организаторлору экөөңүздөргө 1000 сомдон 2000 сом приз. Анан жанагы кудабыздын 5000 сом призин ушул жердеги эң аксакалыбыз, эң улуубуз, эң сулуубуз Салтанат апабызга тапшырып коелу. Кол чаап койсоңуздар, куда. Чоң кудагыбызга тапшыралы жана 5000 сомду беребиз. Апабыз каякта отурат? Саламат апабыз. Кандай апам? Охо, апа. Бүгүн сиз бактылуусуз. Неберени үйлөнтүп жатасыз. Келин алып атасыз. Муногу 5000 сом приз Мирлан кудаңыздын атынан сизге. Ырымдап алып коюңуз. Кут болсун. О. О, апам эл көргөн, жер көргөн адам да. Пачым дейт. Апабыздыкын алалы, апабыздын жашына жетели. Биз дагы уул үйлөйлү. Кудабызга окшоп кыз чыгарып, куда сөбө күтөлү. Чоң рахмат, тамагыңыздар таттуу болсун, меймандар. А кошуналардын 1000 сомун болсо Рамиля кудагыйыбызга тапшырып коелу. Кол чаап койсоңуздар. Кудагый Нурайымдай кызды 9 ай бойго көтөрүп, ак сүтүн эмизип, 3 жыл бооруңузга көтөрүп, мына бүгүн бизге келин кылып берип жатканыңыз үчүн Арча Бешик Сити 1000 сом приз тапшырдык мынакей кудагыйыбызга. Кут болсун, тамагыңыздар даамдуу болсун, меймандар. Мына ушул сый тамактын алды менен бүгүнкү тойдун жаштары, Жан менен Нурайымдын достору, жора жолдоштору, 18-, 19-, 20- дасторкондо олтурган жигиттер, кыздар, айымдар, жалпыңыздарды чакырып алалы. Күйөө жолдош, жолдош кыз, келиңиздер сиздер дагы. Бүгүн сиздердин кызматыңыздар чоң. Эртеден бери мына эки жаштын жанында туруп, Нурайымдын этек жеңин оңдоп, түздөп жүрөт мына подружка кызыбыз. Келиңиздер, достор, жаштар, молодежь, келиңиздер, күйөө жолдош, кыздар, кызыл алтындар. Кыз торуна кармалдыңбы, ай, жандыңбы, ай? Ортабызда не болорун чын чынында мындан ары ким билет? О, ким билет? Ортобузда не болорун чын чынында мындан ары ким билет, ким билет, ким билет, ким билет? Келгиле бияка, келгиле бияка, өткүлө. О, ким билет? Үйдүн жакшы жаманын кыш түшкөндө билесиң, достун жакшы жаманын иш түшкөндө билесиң дейт. Акчам бар кезде бир досум алыстан көрдү түндө да, акчам жок кезде көрбөдү чайыттай ачык күндө да дептир. Достугуңуздар түбөлүк болсун, аяшыңыздар кут болсун. Жигиттер, кыздын 40 чачуулук деп кыз сыйлаган элбиз, кыргыздар. Нурайымдын курбаларынан баштайлы, жигиттер, макул болсок. Нуржандын достору, андан кийин жигиттер сүйлөйбүз. Кыздар, кызыл алтындар, кагылайын, карындаштарым, келиңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Нуржан, Нурайым, чакырганыңарга чоң рахмат. Бүгүнкү күнүңөр кут болсун. Биз Нуржан менен Нурайымдын баардыгыбыз мына сүйүүсүнүн свидетельдерибиз со школы. Молодец, Нуржан, ты добился ее. Нурайды биз ишенебиз, колуңа бөпөлөп аласың, жакшы багасың. Главное, ортоңордо уважение болсун, сый болсун, сүйүү болсун. Буюрса, эми дагы тойлордо жолугабыз, Нурай. Ошол, чоң рахмат. Чоң рахмат. Кыздар, курбулар, келиңиздер, дагы бир кыз айтып коюңуздар. Саламатсыңарбы, урматтуу коноктор! Биринчи очередь ушул Нуржандын ата энесине рахмат айткым келет, ушундай сонун, аябай такой насыщенный, пышный свадьба бергенине. Чакырганыңыздарга чоң рахмат. Нуржан, Нурай, бактылуу болгула, эки дүйнө тең бактылуу болуп, араңарда ушу сүйүүңөр искра өчпөсүн, уважение между вами болсун, понимание, поддержка. Ошо эмки буюрса жылы жентек тойго келели. Чоң рахмат, кыздар. Калганыбыз кошулабызбы, карындаштарым? Жигиттер, келгиле, достор. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Кандай гана жакшы каалоо тилектер айтылды, мунун баарын Аллахым өзү кабыл кылсын. Негизи жаштын тилегин берет дейт, эң эле жаш ошо биз окшойбуз, Нурчиктин классташтары, достору, группалаштары дегендей. Аяш баяшта куда кут болсун, бир жылдык эмес, 1000 жылдык кудалардан болгула. Ушу Нурайка сөз ташыган эмес, төш ташыган келин эмес, өз кызыңардай болсун. Нурчик, Нурайка, Нурайка, сага айтарым: барган жериңен бакыт таап, таштай катып, суудай сиңип, ушу Нурчик экөөңөр аяшпай, аяштама жакшы кызматыңарды кыласыңар деп толук ишенем. Досум, сени да жакшы билебиз, үлгүлүү жигиттердин бирисиң. Кудайым буюрса, Нурайым экөөңөр үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болосуңар деп толук ишенем. Силерге кааларым чын ден соолук, суудай узун өмүр, барга көппөгүлө, жокко чөкпөгүлө. Кудайым силерди көз тийгенден, сөз тийгенден, досум, жаман көздөн, жаман сөздөн, көзгө көрүнгөн жана көзгө көрүнбөгөн жамандыктын баарынан өзү сактасын. Кудайым ырыскын арамдан эмес, адалдан, оорунан эмес, жеңилинен берсин. Эмне дейбиз эми, бул дүйнөдө эң негизгиси көңүл экен. Нурайымдын көңүлүн эч качан оорутпайсың деп мен сага толук ишенем, досум. Бир мусулман адамдын көңүлү Кабадан да бийик турат дейт да. Бир мусулман адамдын көңүлүн оорутканча, Кабаны талкалаган күнөөсү жеңилирээк дейт. Ошондуктан, досум, кулагыңа күмүш сырга. Эми Кудайдын буйругу менен ушинтип бир кичинекей мамлекетте болуп калдыңар. Ошол мамлекеттин, Нурчик, башчысы эч качан тактан түшпөсүн, досум. Премьер министри жумуштан айдалбасын. Мамлекетиңерде митинг, революциялар такыр болбосун жана кичинекей депутаттар көбөйө берсин. Эмне дейбиз эми, алганыңар алтын, кармаганыңар күмүш болсун, мингениңер машина, ичи толтура бала болсун. Кудайым буюрса, эмдиги жылы ошо бешик тойлордон жолугушалы. Бешик тоюңар беш ирет болсун, жентек тоюңар жети ирет болсун, уул тоюңар 10 ирет болсун, калганын баары секрет болсун. Эки жаш бактылуу болсун. Кыйын экен, э. Башында аксакалдардын, кемпирлердин батасы менен баштаган, байкадыңар беле, таштай катып, суудай сиңип деп. Ортосу саясатташты, анан современный болуп кетти этек жагы. Келиңиздер, жакшы сөздөр айтылып атат. Айжыта, Айшпа, бүгүнкү келиниңиздер кут болсун. Нурчик досум, бактылуу бол, ар дайым бактылуу болуп, алган жубайыңды алдыңда жетелетип, аркаңда сен менен тең карап жүрө бергиле. Ушул нерсе, ушул жердин баардыгын, коноктордун баардыгын тосуп берген Аяш атам менен Аяш апама чоң рахмат. Биз жаштын тилегин берет дейт. Биз жаштар көп нерсени тилесек, Нурчик досубуз да бактылуу болот. Биринчиден, адамга дос керек, өлгөндө көр керек, сүйгөнгө кыз керек, үйлөнгөндө акча керек. Жүрөктө болсун ыйманың, жүгүрүп жүр, сый табасың дейт. Мынакей, Кудай буюрса, Аяш ата, Аяш апа, Нурчиктин сыйы биздин ушунча баланын арасында сый урматта. Сиздерге чоң рахмат ушундай баланы, досубузду жарык дүйнөгө алып келип бергениңиздерге. Баардыгыңыздар ден соолукта болуңуздар и жеп аткан тамагыңыздар таттуу болсун. Чоң рахмат, айтканыңыздар келсин. Жигиттер, кошулабызбы? Аяштар, макулбузбу? Бойдок жигиттер, Нуржандын жолун жолдоп, келинчектүү болгула. Турмушка чыга элек кыздар, Нурайымдын жолун жолдоп, уяңыздардан учуп, тооруңуздарга конуңуздар. Келиңиздер, сүрөткө түшөлү ортого, эки жашты ортого алалы. Жаштын тилегин берет дейт, меймандар. Мына жакшы каалоо тилек, ак баталар айтылды, современный баталар айтылды арасында. Жаман атты жакшы баксаң, тулпар болот, күйкөнүн деле табын тапсаң, шумкар болот дейт. Мына 99, 98, 2000дин тулпарлары, шумкарлары алдыңыздарда турат. Аяшыңыздар кут болсун. Кара кетпе дегенин мени. Чоң рахмат. Келиңиздер, эки жашты куттуктайбыз. Анан, кыздар, олтурбай турабыз, турмушка чыга элек кыздар, э. Нурайымдын букетин тособуз. Чындыгында, меймандар, кыргыз менен оруста бир жакшы сөз бар: «Сенин досуңду мага көргөз, мен сенин ким экениңди айтып берем» деген. Мына Нуржандын досторун көрдүңүздөр, жакшы, ыймандуу жигиттер, балдар экен. Көп эле үйлөнүү, той, свадьбаларды алып барып жүрөбүз. Этек жагында атын билбей калгандар болот, меймандар, свадьбада. Мына жигиттер сонун, көз тийбесин, сөз тийбесин, ыймандары бекем, амалда жүргөн жигиттер, Алла Тааланы эскерген жигиттер. Алланын аты аталган жерде береке болот дейт. Ошондуктан Алла Таала баарыбыздан ыраазы болсун. Кыздар, олтурбай турабыз. Кыздар, турмушка чыга элек кыздар, 18 жаштан 48 жашка чейинки башы бош кыздар, букет тособуз. Эч ким калган жокпу? Сиңдилерден жокпу? Нурайым, Эркайым, келгиле, кагылайын. Муного татынакай сулуу кыздарды көрбөгөн жигиттердин көзү сокурайтып коеюн. Татынакай сулуу карындаштарым бар экен. Кимде ким келин ала тургандар болсо, карай бергиле, меймандар, э. Бир, эки, үч дегенде тосуп алабыз. Гүлдө гарантия жок, меймандар, э. Кыздар, на счет три. Бир, эки, үч. Ошон үчүн кыздар күйөөгө тиейин деп барып, тийбей калып атат сразу ыргыт. Бир, эки, үч, кол чабуулар. Быйыл Беттен өп. сөзсүз күйөөгө тием. Нурайымдын бетинен өп коюңуз, келиңиз. Жуксун, жуксун деп, мынакей. Кагылайын, карындашым. Буудайдын барар жери тегирмен, кыздын барар жери күйөө. Э? Сиздер шашпаңыздар эми. Кудай буйруган күнү акырын Нурайымга окшоп эле уядан учуп кетесиздер, э? Чоң рахмат. Куттуктайбыз, карындашым. Кыз узатуу тойго чакырганды унутпаңыз. Тамагыңыздар таттуу болсун. Урматтуу меймандар, кадырлуу коноктор, адам баласы тамактанып жатканда өмүр токтоп турат дейт. Ошондуктан шашпай тамактанып алсаңыздар, мен болсо Бактияр акем «Окуучу кыз» деген ырымды ырдап берейин. Ушул ыр менен калың элге таанылдым эле. Анда арык бойдок жигит элем. Ошондо менин чолпонбайлык жердештерим сүйүнүп кубанды эле. Мына ошол чыгарманы аткарып берейин. Сөз обону Жакут Сыдыков. Ушул жерде жаштардын, достордун атынан болсун деп, окуучу кыз каалоочулар, бийлеп коебуз деп туруп. Той кут болсун. Хоп! Hey! Хоп, хоп, hey! Иште звук көтөрүп коелу. Сен мектептен тараганда, сабагың бүтүп, жүрчүм эле дайыма өзүңдү күтүп. Окуучу кыз, түшүнчү менин абалым, сүйүм ыргаң айланды, алтыным, сүйөм деп жүрүп. Окуучу, окуучу, окуучу кыз, ойлоп сени жүрөк суз. Макул дечи, жок дебей, бир болсунчу сырыбыз. Жараладың жүрөктү, койчу, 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 сулуу кыз, койчу, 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 сулуу кыз. Зеп! Ырым саған арнайын, кабыл алчы сен. Ырысымсың талайым, жүрөк эзилген. Айта албадым сүйүмдү жүзүңдү карап, бирок сүйүм ырымда угуп көр, мен ырдап берем. Окуучу, окуучу, окуучу кыз, ойлоп сени жүрөк суз. Макул дечи, жок дебей, бир болсунчу сырыбыз. Жараладың жүрөктү, койчу, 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 сулуу кыз, койчу, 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 сулуу кыз. Hey! Hey, hey, hey. Ho, ho, ho. Окуучу, окуучу, окуучу кыз, ойлоп сени жүрөк суз. Макул дечи, жок дебей, бир болсунчу сырыбыз. Жараладың жүрөктү, койчу, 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 сулуу кыз, койчу, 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 сулуу кыз. Окуучу, окуучу, окуучу кыз, ойлоп сени жүрөк суз. Макул дечи, жок дебей, бир болсунчу сырыбыз. Жараладың жүрөктү, койчу, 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 сулуу кыз, койчу, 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 сулуу кыз. Чоң рахмат. Бар болуңуздар, ыраазычылык билдиребиз. Кол чапкандардын өмүрү узун болуп, көп жашаңыздар. Ой, кудагый, жөн эле койбой, ырас кылдыңыз да. Ушундай кудагыйыбыз берешен адам да, бир кол чаап коюңуздарчы. Мындай колу жеңил да кудагыйыбыздын. Рахмат, кудагый. Ырчы менен молдону эл багат дейт. Тилегибиз жакшылык, ушундай той болсо экен дейбиз. Эми, Бактияр аке, көп эле ырдап бергим келет, негизичи ыр көп. Бирок мынау сааттын жебеси деле 11:30 болуп, 12ге чукулдап, тоюбуз дагы жыйынтыкталганы турат. Азыр эми ушул жерге, сахна төрүбүзгө, Бактияр акем менен Динара жеңемдин тапкан байлыктары. Бакытты талаадан эмес, баладан изде деген. Баарыбыз бала деп жашайт экенбиз, баарыбызда бала бар. Мына ушул жака эми Нуржандын уялаштары. Келиңиздер, бир туугандар: Мирлан, Мирбек, Айжан, Темиркан, Айтолкун, келиңиздер. Балдар жакшы чыкса, эл карайсың, начар чыкса, жер карайсың дейт. Эл караган башыңар жер карабасын. Жакшы балдар ата энени төргө сүйрөйт, жакшы эмес балдар ата энени көргө сүйрөйт дейт. Мына төргө сүйрөгөн балдар, кыздар алдыңыздарда турат, неберелери менен чогуу. Келгиле, бир туугандары Нуржандын, келиңиздер. Ушул тойдун уюштуруучулары, организаторлор, менеджерлер. Эжени көрүп сиңди өссө, аганы көрүп ини өсөт дейт элибизде. Меймандар, бисмилля рахман рахим деп туруп келиңиз. Анда сөз сизден болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, кудалар, коноктор! Ушундай биздин жакын адамдарыбыздын жакшылыгын биз менен тең бөлүшүп атканыңызга чоң рахмат. Сиздерге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, эч кандай жамандык көрбөй, жакшылыктын үстүндө эле, ушундай тойлордо эле жүрө бериңиздер. Колубуздан келген аракетибизди кылдык. Анча мынча кемчилик кетсе, бир аз көңүл калтырып койсок, кечирип коюңуздар. Нурчек үкөм деп эркелетем мен негизи братчикамды. Силерге бактылуулук, кармашкан колуңар бекем болсун. Өзүмө каалаган жакшылыктардын баарын силерге каалайм. Эч жамандык көрбөгүлө. Буюрса, алдыга койгон максаттарың өтө чоң. Ал максат силердики эмес, биздики да болуп калды. Буюрса, ошол максаттарыңа Аллах Таала жеткизсин. Иштериңе ийгилик. Сенин максатың, ошо Нурайымдын максаты, ой, то есть ийгилиги, биздин да жалпы ийгилигибиз. Нурайымды деле жакшы 2-3 күн болсо да билип калдык. Жакшы кыз экен аябай, жөнөкөй, ачык. Кудай буюрса, бактылуу болосуңар. Буюрса, ошо азыр алыс жолго кетип атасыңар. Ошол жерде бириңердин көңүлүңөрдү калтырбай, бекем карап, көңүл өтө назик нерсе экен, ошону өтө жакшы көңүл буруп, бириңерди түшүнүп, эң негизгиси ошо бири бириңерди түшүнсөңөр эле болду, бири бириңерди сыйлап. Ошо алдыда сөзсүз ар кандай моменттер болот өйдө, ылдый. Ошол кезде, наоборот, бири бириңерди күнөөлөбөй, чогуу ошол эмени, кыйынчылыктарды жеңсеңер, буюрса, ошондо бактылуу болосуңар. Буюрса, ошондо анык сүйүү келет да, буюрса. Ошо бактылуу болгула. Кол чаап коюңуздар. Кыз деген кызыл алтын, кызы бардын назы бар. Кыз деген ата эне, бир тууганга күйүмдүү болорун турмуш тастыктап койбодубу? Меймандар, келиңиз, кыздарга кол чаап коелучу. Кызы барлар, мына. Бүгүн атам менен апам эң жакын адамдарын чогултуп отурушат. Ошол жакын адамдардын баарынын каалоо, тилек, дубаларынын баары кабыл болсун. Эгерде эми, албетте, Нурчик менен Нурайымга мен чексиз бакыт каалайм, ортосуна сый урмат кетпесин, ден соолук болсун ар дайым. Бирок ошо атам менен апам болбосо, биз баарыбыз бул жерде жок болмокпуз. Мен эң сыймыктанган бул жашоодо адамдар жөнүндө айткым келет. Атам бизди ушул күнгө жеткирип, ушул окутуп, бизди жумуш менен камсыздап, ар дайым бизди колдоп келген адамдар бул менин атам менен апам. Алдында да айтып кеткен, баары эле айтып атат атам кандай адам экенин, апам кандай адам экенин. Бирок биз үчүн да булар өзүнчө бир аалам. Атам бул элим жерим деп иштеген, бизди ар дайым колдоп, биз эмне кааласак, ошонун баарын берип, кичинекейибизден эркелетип өстүргөн. Бул менин сыймыктанган менин атам. Анан, албетте, аял жакшы, эр жакшы дегендей, анын жанында бизден не менее важный человек в нашей жизни бул биздин апабыз. Апабыз да бизди ар дайым колдоп, атам жумушта иштеп, бизди финансово колдосо, апам бизди дайыма тарбия берип, таалим тарбия өтүп, бизди өстүргөн ушул апам. Апам, атама ыраазычылык билдиргим келет. Рахмат сиздерге. Биз азыр, биз ушул турган турпатыбыз ушул атам, апамдарга. Благодаря. Таазим. Ошо эки жашка сөзсүз бакыт каалайм. Эң биринчи негизи сүйүүдөн дагы бул сый урмат. Ортоңордо сый урмат кетпесе, албетте, сүйүү да болот. Анан көп бала каалайм. Бири бириңерди ар дайым бүгүнкүдөй сүйүшүп жүрө бергиле. Кол чаап коюңуздар. Кыздар атасынын кызы болот, кыздар. А балдар апасынын балдары болобуз. Биз апабыздын сөзүн сүйлөйбүз. Мына, кыздар сүйлөп атат. Келиңиздер, күйөө балдар. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Эң биринчи сиздерге чоң рахмат, келип ушул эки жаштын жакшылыгын көрүп кетип атасыздар. Кудайым буюрса, Нуржан, Нурайым, келечекте дүйнө акыреттин жакшылыктарын көргүлө. Силер дагы, кудайым буюрса, биздин ата энебиздей сиздерди кандай чоңойтуп, өстүрүп, үйлөндүрүп атат, силер да кийин ушул традицияны бузбай, силер да жакшы тарбиялап, илим билим берип, кийинки келечекте, буюрса, балдарыңар да ушинтип үлпөт тоюн өткөрүп, бешик тоюн өткөрүңүздөр. Бактылуу болгула дүйнө акыретте. Күйөө баланы пайгамбар сыйлаптыр дейт. Баарыбыз бир жердин күйөө баласы болобуз. Келиңиздер. Саламатсыздарбы, бүгүнкү ак тойдун коноктору! Биринчиден, ата, апа, тоюңуздар кут болсун, келин кут болсун. Кудаларды көрүп атабыз, абдан жакшы адамдар экен. Буюрса, 1000 жылдык кудалардан болгула. Ар дайым ак дасторкондун үстүндө, ушу тойдун үстүндө жүрүңүздөр. Ал эми Нурчик, Нурайым, силерге ушул бүгүнкү айтылган баардык каалоо тилектерге кошулабыз. Эң башкысы, бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Нурчик негизи аябай мыкты жигит. Нурайым, сен эми, буюрса, Нурчикти Нуржан Бактиярович кылып, Кыргызстандагы мен деген эң кыйын, дүйнө жүзүнө тааныткан бир хирургтардан кыл, буюрса. Ошол, урматтуу коноктор, баардыгыңыздарга ушундай ак той каалайбыз. Ар бир үйдө той болсун, жакшылыктар болсун, асманыбыз ачык болсун. Рахмат. Чоң рахмат. Айтолкун кызыбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Мен кыскача эле сүйлөйүн. Нуржан, Нурайым, силерге түбөлүк бакыт каалайм жана үйүңөрдө ар дайым сүйүү, береке, күлкү кетпесин. Чоң рахмат. Неберелер айтабы, принцессалар, красавчиктер? Кара, куттуктайбызбы жеңебиз менен байкебизди? Горько деп кой. Чоң рахмат. Анда мындай кылалы, ушул жерден бир сүрөт жасап алыңыздарчы, бир туугандар. Анан Бактияр аке, Динара жеңе, сиздер сүйлөйсүздөр. Кана, сүрөткө тартып коелу. Келиңиздер, фотографтар. Махаббатын титреткүчү элдиле. Баланы кимдер сүйбөгөн, бапестеп багып күйбөгөн, баласы үчүн жок чыгар башына азап үйбөгөн дейт. Балам балалуу болгондо билерсиң дейт. Атамдын кадырын балалуу болгондо билдим дептир го бир жигит. Ошон үчүн эненин ою балада, баланын ою талаада дейт экен меймандар. Энеси балам дейт экен, баласы апо, чоңойдум, катын алам дейт экен. Мынакей, кудай буюрса, жаштар бактылуу болсун. Эми, Бактияр эке, келиңиз. Мынанча эл журт сиздерди сыйлап, алыс жакындан келип, эртеден бери 5 сааттан бери жакшы каалоо тилегин айтып олтурушат. Жетинин бири кыдыр, ондун бири олуя, батаңыздар тиет. Той ээлерине адегенде бир кол чаап койсоңуздар, меймандар. Бактияр акемдин ыраазычылык кебин угалы. Мирлан, сен бүгүн тойду аябай жакшы алып бардың. Мен эле көп тойлордо аралашып жүрөм, бирок бүгүн сен, ар бир адамдын өзүнүн таланты дегендей, талантың жакшы. Кудай буюрса, мен ойлойм, жакшы эле неме болуш өттү окшойт деп ойлойм да. Анан элибизге менен баарыңарга чоң рахмат, ушинтип жакшы отуруп, жакшы эс алып, ушундай жакшы настроение менен кеттиңиздер. Ошону каалайт элем, что если бизден ашык болсо, кечирип коюңуздар. Колдон келишинче аракет кылып, что жакшы дасторкон, жакшы неме кылып, жакшы мамиле, колдон келишинче эч кимге жүрөгүңөрдү оорутпай, жумшак мамиле кылып, ушинтип поддержать этип алайын деп отурам өзүмдүн жүрөгүмдөчү. Анан бүгүн ушул унанын ичинде жакшы мындай күлкү, тамаша, жакшы сөздөр, куйкумдуу сөздөр да айтылды. Баардыгы ошол бул тарбия экен жашоодочу. Ошол тарбия баарыбызга ушундай. Татыктуу, ошого мамиле кылып, аракет кылып, ошон үчүн дайыма иш кылсак, жакшы нерселер көп болот экен, кудай буюрса. Мына эми мына эки жаш бактылуу болсун, эчтекеден кем болбосун. Жакшы сөздөр айтылды, ошонун баары кабыл болсун. Эми баардыгы экөөңөрдүн колуңарда. Кандай багытты каяка бурсаңар, жашооңор ошондой болот да. Баардык бурам десеңер да, жакшылык жака, жаман жака бурсаңар да, баары өзүңөрдөн зависит этет. Анан бир айтат элем, баягы жашоодо бир эле неме болот экен, кызганыч болот экен. Колдон келсе, ошо кызганычка көп көңүл бурбай, мындай бириңерге түшүнүп, жакшы иш кылсаңар, я думаю, өмүр бою бактылуу жашайсыңар. Жашоо деген бул турмуш экен, тур да мушташ дегендей сыяктуу да. Поэтому силер эми чуудан алыс болгула, чтобы жакшы жашоодо, семьяда, ошо биздин семьябыздай эле болуп жашасаңар, я думаю, бактылуу болосуңар, эчтекеден кем болбойсуңар. Кол чаап коюңуздар. Алдыңкы көч кайда барса, арткы көч жолун улайт. Сиздердин жолуңуздарды улайт. Анан бүгүн чын аябай жакшы, учкул сөздөр айтылды. Чын кудам тараптан дагы, ошо элибиздин арасында тараптан. Ушу бул тарбия деген таалим сөз, бул деген бирине жетпесе, бирине жетет экен, бири укпаса, бири угат экен. Поэтому ошол таалим тарбияны, улуу кичүүдү сыйлап, дайыма ушундай жакшылыкта каерде болсок да, бири бирибизди көтөрүп турсак, кичүү жан эч жака барбайт. Алар ошо биздин немебизди ээрчип, дайыма ийгиликтерге жетишет деп ойлойм да. Поэтому бүгүн иши таарынбай кеттиңиздер. Үйүңүздөрдө дайыма ушундай жакшылыктар көп болсун, тойлор болсун, мындан да жакшы тойлор болсун. Ошо эчтекеден кем болбогула. Алла таалам ошо ырыскы берекени баарыңарга берсин. Ырыскынын баардыгы ушу, если ынтымак болсо, ырыскы бар болот дейт. Ушу ынтымак берсин эмебизге, кыргыз элибизге. Согуш болбосун, кырсык болбосун, жаман нерселер болбосун. Кыргызстаныбыз дайыма тынччылыкта жашап өтсүн. Мен ошону каалайт элем. Кол чаап коюңуздар. Чоң рахмат сага, ийгилик каалайбыз. Дайыма үйүңдө да, жашооңдо да дайыма бүгүнкүдөй дайыма зыңылдап турсун. Рахмат. Эрке балага да бир кол чаап коелу, таластык неме сүйүнүп калсын. Мактоону жакшы эле көтөрөбүз. Рахмат, аке. Жакшы каалоо тилектер айтылды. Эми Динара жеңем жакшы кеп айтсын, меймандар. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиргим келип атат. Ушу эртеден берки ушу Нурчик менен Нурайга айтылган каалоо тилектердин баары кабыл болсун. Экөө бүгүн кандай бактылуу болсо, өмүр бою ушундай бактылуу болуп өтүшсүн. Ошо баарыңыздарга ден соолук, анан дайыма тойдо гана жолугушуп жүрө берели. Эрлан, сага да чоң рахмат. Сен да келин алып, кыз берип, биздин жолубузду жолдоп, тойлордо ушинтип алып барып жүрө бер. Оомин, рахмат, жеңе. Эки уул, эки кыз бар. Кудай буюрса, сиздердин жолуңуздарды жолдойлу. Байдылда Сарнагоевдун эки сап ыры бар да, аял затына арнаганчы. Ак куу жок кезде көл көрксүз, аял жок жерде эр көрксүз, аялдын иши бул теңдешсиз. Ансыз да шаңдуу жүрө албай, моногу көйнөктөрдү жөндөп кие албай, аке. Эркектер көргүлүктү гана көрмөкпүз. Балдарга барктуу атабыз, баккандан бирок качабыз, жууруканга башты катабыз. Сооротчу бол тез деп коюп, эмизчи катын деп коюп, солдоюп уктап жатабыз деген экен. Саламат апам үчүн, Динара жеңем үчүн, жалпы аял заты үчүн кол чаап койгула, меймандар. Жашасын аял заты! Аял үйдүн куту, жашоонун маңызы, жашоонун жарыгы. Ошон үчүн энеден, аялдан өткөн эң кымбат асыл зат адам болбойт. Айта кетчү маселе: жаманы болсо жашырып, жакшысы болсо ашырып. Меймандар, таарынбай кетиңиздер, таластыктар. Эми таарынган жактан алдыга киши салбайбыз. Көпчүлүктө өйдө төмөн болбой койбойт. Тойдо кыз жоголуптур дейт, 250 мейман отурдук. Той ээлеринен кандайдыр бир себептер менен көңүл бурулбай калабы? Бул кишилер, той ээлери бул жерден бошогон жок. Өзүңүздөр байкадыңыздар. Кимде кимге устукан туура эмес, приз туура эмес тийип калабы дей койчу. Майда барат маселе болсо, таарынып кете турган болсоңор, ушинтип айлап жумалап уктабай той берип калгыла, тойдун түйшүгүн тартып калгыла. Анан моногу тамадасы анча деле сүйлөй албайт экен дегендери болсо, тамада таппай калып, күнүңөр кайра бизге түшүп калсын. Жакшынын кадырын жаманды көрмөйүнчө билбейсиң дейт. Колдон келишинче сүйлөп бердик, ырдап бердик. Келген адамыңыздарга ыраазы болуп, меймандар, аман эсен үйгө жетип алыңыздар. Уно ресторанынын администрациясына ыраазычылык билдирип, эки жашты ортого чакырып алалы. Келиңиздер, Нуржан, Нурайым, эки жашты чакырып, апабыздын ак батасы менен тойду жыйынтыктайлы. Кол чаптырабыз. Кубанычтар дайра болуп агылып, келин келет ак шөкүл жамынып, куттукташып жубайлардын үлпөтүн. Той да бүттү, той да бүттү, алакандар, алакандар чабылып. Бийлейли, бийлейли, жаш селки турба, бийлейли, бийлейли, кошто жигит ырда. Бактылуу болгула, ишке ашып оюңар, кут болсун, кут болсун үйлөнүү тоюңар. Кол чабалар, меймандар. Эми төрүбүздүн көркү апабыз Саламат апабыз ак батасын берет. Меймандар, алакан жаялы. Нуржан, оомин деп кой. Оомин. Келиңиздер, меймандар, алакан жаялы. Айланайын туугандар, куда кудагыларым, баарыңарга кааларым ден соолук, өмүр узун, насиптериңер кенен мол болсун, жолуңар ачык жол болсун, бала чакаңар аман болсун, эч бир жаманчылык болбосун, дайыма жакшылык болсун. Кааларым ошол, аман болгула. Баарыңарга Кудай ийгилик берсин, иштеп аткан балдарга жолу ачык жол болсун. Бүткүл ушул жерде отурган куда кудагыйларыма, балдарымдын тең туштарына, өзүбүздүн кыздарыбызга, баарына кааларым бакыт, таалай, жашоолору кенен болуп, ар бир адамдын, ар бир баланын үйүндө, башында үйү болсун, ошол үйдүн ичинде ойногон балдары болсун. Кааларым жакшылык баарыңарга, айланайындар. Ыраазы болгула, биз да ыраазы болдук, мына балабыздын тоюн бердик, сүйүнүп отурабыз. Анан куда кудагыйлар, силер да ыраазы болуп, сүйүнүп кеткиле, балдарыңарды, кызыңарды көрдүңөр. Кудай буюрса, жакшы адамдар болуп аталар. Оомин. Оомин, Аллаху акбар, оомин. Астыңардан так кетпесин, аке. Башыңардан бак кетпесин, жаманды кууп жетпесин. Кемпирлер кешиктүү, келин кыздарыңар бешиктүү болсун. Уулдарыңар күчтүү, уйларыңар сүттүү болсун. Кийгениңер барча, жыттаганыңар арча, кармаганыңар акча болсун. Кудайым берсин, кубалашып келсин. Аллах Таалам берсин, айланып сиздердин үй бүлөгө келсин. Балкытып бойду денени, бата берет эл эми. Келерки да оомин, меймандар. Эки жаштын сүйүүсүнөн жаралган наристенин жээнтик тоюна келели. Оомин. Оомин. Оң колду көтөрүп коелучу, меймандар. Келиңиздер, башын кыймылдаталы. Сак саламат. Антракт 9 ай, туугандар. Жакшы барып жай туруңуздар, жакшылыктарда жүз көрүшөлү. Келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Биз сиздерге ыраазыбыз. Мына ушуну менен көптөн күткөн тоюбуз жыйынтыкталды. Тойлор тойго улансын. Эл журт аман эсен бололу. Таң шооласы нур чачканда, тал теректер бүр ачканда, кызалактар гүл ачканда. Сүрүп кандай. Жолуна.